Жок деп, өзүм күйөөм, өзүм күйөө балага деп коеюн. Бир эле мага. Башым оорубайбы да? Оорубайт, тигөнүп калган. Күйөө балалар мындай сал токотпойт да. Анакей. Бул молодец. Анакей, мына бата берген, уже кетти сага бата, Жылдыз. Амин деп коюшу. Эй, бата кетти уже, анткени жөн эле эме кылбайт да. Баскан жеген билет. И мага да кандай. Любой тамак. Если пышырган билбейт. Пышырганды билбейт, ол жегенди билет. Бирок Болсо эт аскан билет да, эт аскан билет да баягы. Ооба, качты. Сонун. А кудай пожалуйста. Эмес кылып. Тойсоң болду. Жок, мен Эт асканды билет, анан кийин саткы экөө эт жасаган. Э, берет. Ошондой эт жасаган билет, ооба, и готовый эттен. Эт менен тойшолот да сен келгенче. Готовый эттен шак. Күйөө балалар алтын. Этинен көбүрөөк. Алтын экөө жасашат. Эме, азыр эми тиги эме эмне деп коет, ким сүйлөйт, бири бирибизге каалоо тилек айтышалы эми. Эй, Сакапчемчи? А, Сакапчем. Сакапчем тарым каста берип эле. Кичинекей баладай болуп мындай айтып атпайбы, Кудай кичинекей балалуу баладай болгон адамдарды сүйөт экен Кудайчы. И жүрөгү тазаларды. Ыйлап тарым калбагылачы. Булар укпай. Укпай калдык да. Анан чуркап келгенден кийин бүтүп калбады да. Мен нур. Акем сүйлөйт. Эркектерден бата эркек жактан келген жакшы. Сүйлөбөйсүз, аке. Мына сонун дасторкондо отурабыз. Сүйлөп коюңуз, аке. Чын, бүгүн 2-август 2021-жыл. Бүгүнкү күн Кудайдын ары күнү жакшы күн дейт. Бүгүнкү күн демейдеги күндөн да жакшы күндөгүдөй сезилип атат да. Себеп дегенде, мына бир туугандардын баардыгыбыз экөөбүз түгөл болуп, мынтип бир дасторкондо назиктешип чай ичип атабыз. Ошол назиктештирип, баарыбыздын башыбызды бириктирип, дасторконго жайып, дасторкон кылып, тамак ашыңарды коюп, мынантип эме аш басып. Жылдызбек. Азербайджанский дедиңби? Эй, азербайджанский. Жылдызбек. Деген ашты басып сүртүп аткан мынакей Жылдызбекке, ошонун жанында жүргөн карындашым Айманатка рахмат. Мына Айманат, мына. Мен сону тартам да. Ушундай дасторкондо жакшынакай кеп куруп, жакшынакай ден соолук сурашып, бири бирибиз менен бирибиз жакшы кеп сүйлөшүп, ылайым эртеңки күнүбүз бүгүнкү күндөн да сонун күндөр болуп, мындан дагы кененирээк дасторкондо кенен отуруп, бала чакабыз менен деген.